Бирок ошол эле убакта, эгерде биз бул Минаматтык конвенцияны өзүбүздө ратификациялабасак, ушул сымап аралашкан продукциялардын өзүнчө бир чогулткан бир кандай десек таштанды деп айткым келбейт, бир өзүнчө бир өлкө болуп калышы мүмкүн да. Себеби бизде ушул регламентте ушул сымап кошулган товарларды алып келүү боюнча эч нерсе жазылган эмес. Ошону биз азыр буюрса мыйзам долбоорун иштеп атабыз. Жакын арада коомдук талкууга чыгат.